Эми күндүн пульти кимде? Берип тургулачы. 2 градуска азайтып болду. Жарабай калдык. И анан жыргап ысып атасың, акактап суу ичейин деп. Могу күндө эстечи, мынакей. Ушул күндөр эсиңдеби, могу кыш, суук, январь айы, азыр 24-ү. Эсиңдеби ушул күндөр? Ошон үчүн жөн наалыбай, эчтеке кылбай, тынч иштей бер, шүгүр деп. Ысысаң, зато сонун. Эстечи муну, эстечи могу күндөрдү, кандай суук эле. Карачы, январда эсиңде жокпу? Канча күн үшүдүк элек? Үшүп, шүшүп. Кой, тууганым, антпегин. Ошон үчүн ысыганыңа да шүгүр деп, бул да күн келет кайра, Кудай буюрса. Ошол себептен мына ушул күндөрдү атайын тартып койгом да, ушу кийин ушу жайында өзүм да көрөйүн, өзүң үчүн депчи. Ысыгандан кийин ысып атам депчи. Азырындан мен үшүп атам, реально үшүп атам, блин, суук эшикчи. Ана мына кыш, кыш суукко чиркин өмүр. Кирейин үйгө, кой.